Чыныгы орозом урматтуу мусулман бир тууганым, чыныгы орозом негизинен орозо дегени 3кө бөлүнөт. Чыныгы орозо 3кө бөлүнөт. Биз ойлогондой орозо десели, таң аткандан күн батканга чейин эчтеке жемесем, ичпесем ушул орозо деп ойлошуңуз мүмкүн, бирок ал чыныгы орозо эмес. Чыныгы орозо кандай? Ал 3кө бөлүнөт. Биринчиси ушул курсактын орозосу, ушул тамак жегенден, суу ичкенден, аялынан жыныстык мамиледен сактанып, ушун деп таң аткан күн батарга чейин ушул курсактын орозосу. Экинчиси адамдын мүчөнүн орозосу болуш керек. Көздөрүбүз да орозо кармаш керек. Кулактар да орозо кармаш керек. Тилдерибиз орозо кармаш керек. Колубуз, бутубуз, бардык мүчөлөр орозо кармаш керек. Кандай орозо кармайт? Ал көздөрүбүз арамды көрбөсүн, кулактарыбыз жаман нерселерди укпасын, тилдерибизден жаман нерселер чыкпасын. Мына ушул мүчөлөрдүн орозосу. Үчүнчү орозо түрү бул жүрөктүн орозосу. Бул кандай? Жүрөгүбүздө Аллага болгон сүйүү болсун. Сиз менен бизди жоктон бар кылып жараткан, сиз менен бизди тарбият кылып башкарып турган, сиз менен бизге жашоо берген, ааламды тарбият кылып турган Аллага болгон ишеним болсун. Аллага болгон сүйүү болсун, Аллага болгон дуа, сурануу, жалынып, жалбаруу болсун, Аллага болгон мухаббатты жүрөк алып келели. Мына ушул үч түрлүү орозо чогулган болсо, мына чыныгы ушул орозо болот. Жараткан Аллахым, баарыбыздын кадыр түнүбүздү Алла берекели кылып берген болсун. Канча деген дуалар айтылса, канча тилек максаттар айтылган болсо, жараткан Аллахым өзү жеткирген болсун. Ырыскыбыз асманда болсо Алла түшүрүп берсин. Ырыскыбыз жердин астында болсо чыгарып берсин. Ырыскыбыз алыста болсо Алла жакындатып берсин. Ырыскыбыз жакында болсо Аллахым көбөйтүп берсин. Ырыскыбыз көп болсо Аллахым ушул ырыскыбызга береке берсин. Жараткан Аллахым бүгүнкү кадыр түнүбүздү берекели кылып, кылган ибадаттарыбызды, кайрымдуулуктарыбызды Аллахым өзү кабыл кылып, ата-энелерибизди разы кылып, буйруса иншаалла Аллах таала баарыбыздан разы болуп, Фирдаус бейиштин Аллах баарыбызга жай берсин.